Мен ойлогон эмесмин бир айдын ичинде алып калам депчи. Ойлогом, 2,5 ай күч керек, 2,5 айдын ичинде алсам дагы жакшы депчи. Келинчегим Ислам каржы кооперативдик эмеден, инстаграмдан көрүп калыптыр. Анан ушундай барып жазылып койбойлу, көрбөйлү десем, мен көп ишенген эмесмин, ачык эле айтканда, койчу, каяктан кооперативдер алдап кетет ушундай деп интернеттен чыгып атканда ишенген эмесмин. Анан була не була деп келинчегимди угуп бир көрдүм, келип көрдүм да. Ошондо 50%-ин төлөдүм мен. 2,5 ай деп экен, 2,5 айдын ичинде стопудово алып беребиз деген. Мына Кудайдын куттуу күнүндө турам, бир айга жеткен жок. Бир айга жетпей 21-инде уже машина алып отурам. Кудай буюрса, мына оформлять этип атам, буюрса. Мен аябай ушу каржы кооперативине, Ислам каржы кооперативине ыраазычылык билдиргим келет. Аябай мен үчүн, мага, менин үй бүлөмө аябай жардамдай эле болду да. Honda Fit алып берип атат, 9000 долларлык машина. 9000 долларга алып берип атат. Өзүм 4500 доллар эле төккөм. 2,5 айдын ичинде алып берем деген. Кудайга шүгүр, мына бир айга жетпей алып берет. Ишениңиздер, алыңыздар, жазылыңыздар. Ошо Ислам кооперативине ишенсеңиздер болот. Мына мен лично өзүм алып атам. Кудайдын куттуу жеринде турам. Мына куттуу машина алып атам.